бүгүн жашоомдо биринчи жолу түрмөгө камакка алынган күнүм он экинчи декабрь эки миң он тогузунчу жыл ошондон бери үч жолу камалдым календарлык беш жыл факт түрүндө үч жыл ал эми мыйзамга ылайык алты жыл түрмөдө отурам эки миң он тогузунчу жылы кой таш иши боюнча алмазбек атамбаевге көрсөтмө бер айтып, ебейсін, байсын, деп кыйнашты атамбаевке дагы башка кишилерге дагы эч убакта жалган көрсөтмө бере албасымды айтып түрмөнү тандадым эки миң жыйырма үчүнчү жылы бизге баш ийбейсиң оозуңду жаппайсың деп азыркы бийлик каматты эки миң жыйырма экинчи жылы кемпир абатты коргоо комитетин түздіңір. бийликти басып алайын деп атасыңар деп қайрадан камакка алышты бийлик камап коркутабыз саясаттан жок кылабыз десе мен түрмөнү жерибиз адилеттүүлүг үчүн күрөш эркин өлкө куруу үчүн өмүрдү арноо чоң сыноодон өтүү катары кабыл алдым бийликтен коркпогон кыйынчылыктардан сынбаган ишенимдүү досторду пикирлештерди таптым тажрыйба топтодум сабырлуулукту үйрөндүм эркиндик мекендин бүтүндүгү адилеттүүлүк үчүн түрмөдө отуруу биздин өлкөдө нормалдуу көрүнүш экенине ынандым үч жолу түрмөдө отурганыма эч өкүнбөйм эгер кайрадан жашасам дагы эле кемпир абад эркиндик адилеттүүлүк үчүн авторитардык бийлик менен күрөшмөкмүн саясатчы үчүн эркин өлкө өлкө бүтүндүгү үчүн күрөшүүдөн өткөн бакыт барбы ба. равшан жээнбеков сизо бир он экинчи декабрь эки миң жыйырма жыл